Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Кочкор Атадамын. Кочкор Атадан Фархат деген акебиздин атын тартканы келдим. Маалыматын мага айтып берди. Ошол маалымат боюнча өзүм кыскача тааныштырайын. Ат 3 асы экен, достор. Бою 1.60, таза тартып ала бересиздер. Буюрса, улакка чабылып жүргөн ат. Улагы салган жериңе жетет дейт. Анан Кыргызстанда туулган экен. Кыргызстанда туулуп чоңойгон ат. Буюрса, мына 5 айдан бери курукта туруптур. 20 күндөн бери бастырып атам дейт. Дагы 10 күн бастырсам, жетип калат дейт сууп. Атка баа берип коебуз. Өтө сындуу экен. Темир көк жаныбар. Буту колу таза экен. Азыр жакындан да көрсөтөйүн. Мына кабагы, ат жанып турат. Машалла. Моюну, көкүрөгү, буту колу таза экен. Ат жагы эч кандай шишик жок. Темир көк, таңга көк деп коет го. Анан кулундуу бээлерде жүргөн, достор. Аттын сатып аткан себеби, иниси карайт экен, Россияга кетип калыптыр. Кароого эч ким жок дейт. Өзү дагы иштейт экен. Мына ушул ат кимде ким мүйүргө, улакка ат издегендер болсо, эми мен маалыматты бердим, достор. Жашын айттым, боюн айттым, путу колун көрсөттүм. Мына өзү эми алармандар келесиздер дагы, палбаныңыздарды алып келесиздер, саяпкериңиздерди алып келесиздер. Жакшылап текшерип ала бересиздер. Жанагындай чочулай турган, айнып калган ат эмес экен. Таза ат. Буюрса, күлүктүгү дагы жакшы дейт. Адресибиз мына Кочкор Атада. Телефон номерди мына коюп койдум. Ат ээсине чаласыздар. Маалыматты дагы бир баштан сурап, келишип, буюрса, сооданы кыла бересиздер. Баасы 350 миңге коюлду, достор. Жакшы эле баа, кымбат эмес, арзан эмес, атка жараша баа. Анан буюрса, жакшы палбан минсе дейт, любой жерге жетет дейт атты. Чабылып эле жүргөн ат дейт. Айнып калган эмес экен. Ошол Жантөрө 93 YouTube каналына катталабыз, достор. Лайктан басабыз. Буюрса, биз ушу эл арасындагы мыкты аргымактарды тартып көргөзө беребиз. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Дагы тынччылыкта, аманчылыкта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.